2040 жылга чейин Кыргызстанды өнүктүрүү стратегиясында сапаттуу билим берүү өлкө келечегинин маанилүү бөлүгү болуп саналат деп белгиленген. Нарк сактаган улуу кыргыз элибизде билимдүүгө дүйнө жарык, билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат деген таасын кептер бекеринен айтылып калган эмес. Футурологдор жакынкы жылдарда өндүрүш жана кызмат көрсөтүү чөйрөсүндө 70%га жакын салттуу кесиптер жасалма интеллекттин, роботтордун, автоматташтырылган логистикалык системалардын колдонууга киргизилишинен улам толугу менен жок болуп кетиши же ал кесиптерге суроо талап болбой калышы мүмкүн экенин белгилешет. Коом компетенттүү кадрларга гана эмес, өнүгүү жана инновация менен алектенген чыгармачыл жаштарга дагы муктаж боло тургандыгын болжошууда. Албетте, мындай шартта айрым тармактар боюнча тереңдетилген билимди талап кылган жаңы адистиктер пайда болору турган иш. Мен мындай турмуш чындыгын азыркы заманда жаштардын орду канчалык маанилүү экендигин баса көрсөтүү үчүн айтып жатамын. Мамлекетибиздин негизги ресурсу интеллектуалдык көрөңгөсү бай, идеялары оргуштаган демилгелүү жаштар, булар сиздер студенттерсиңер. Өлкөбүздүн келечеги да жаңы ачылыштар, табылгалар, жаратмандык иштерде жаштык демин, курч мүнөздүү терең билим алуу менен айкалыштыра алган дал ушул жаштардын колунда экени белгилүү. Ыкчамдык менен өнүгүп жаткан дүйнө агымында жаңы технологияларды, инновацияларды кабыл алууда жана өздөштүрүүдө, алдыңкы долбоорлорду демилгелөөдө силердин ролуңар баа жеткис. Мына ушундан улам мамлекет таланттуу студенттердин чыгармачылык потенциалын ачууга жана дүйнө жүзү боюнча талап кылынган инновациялык продукттарды жаратууга өбөлгө түзүү аракетиндебиз. Өлкө жетекчилиги мамлекетти өнүктүрүүгө салым кошом деген жигердүү, демилгелүү, аракетчил, мекенчил жаштарды ар дайым сөзсүз колдойбуз. Биз адам ресурстарына инвестиция кылуу ийгилигибиздин ачкыч экенин жакшы билебиз. Ошондой эле бүгүнкү иш-чарадагы болгон дитин окууга койгон, убактысын илимий чыгармачылыкка арнаган, келечекте тандаган кесибинин татыктуу адиси болууга дилгир студенттер чогулуп отурат деп мен терең ишенемин.